Эки кылмыш козголуп, тергөө абагында отурган жогорку кеңештин депутаты Канатбек Исаев үй камагына чыгарылды. Канатбек Исаев былтыр октябрь айынан бери камакта болчу. Ага бийликти басып алуу аракетине байланыштуу кылмыш иши козголгон. Ошондой эле Токмок шаарында мэр болуп турган учурундагы иш боюнча коррупция айыбы коюлган. Буга чейин Бишкек шаардык соту Исаевга карата коррупция беренеси боюнча райондук сот 10 жылга кескен ишти мөөнөт өттү деген жүйө менен токтоткон. Ал эми бийликти басып алуу беренеси боюнча иши кайра тергөөгө жөнөтүлгөн. Канат Исаев экс-президент Алмазбек Атамбаевди бийликти узурпациялап алды деп парламент трибунасынан кескин сынга алган.